Чемпионду кагыңчы, айлантырып, тегеретип. Чемпионду жактыргандар барбы бүгүн? Мына, өзүңүз этият болуң, түшүп калбаң. Мынакей, тулпар тектүү ат чыгып атат ушул кашка. Кара, иним, чемпионбу, өспүрүмбү? Кеңеш Кеш Атаев керекетинин атынан Октябрьскийдин аты Чемпион бышты менен. Кеңеш аканын чемпиону тартылып атат. Азыр маалыматын айтабыз. Мындай жакшы чоң курч, тез өспүрүм издегендер чала бергиле. Миллион сурду баягы тарбиялап саткан Кеңеш ака. Андан кийин Лидерди саттыңыз, а, Шекен ага. Анан артынан ушул атты таптап аткан экен да. Азыр ол жерде улак болуп атат. Азыр ал кичинераак улакпы дейм, болбосо азыр чоңоюп кетсе, барып кошо тартабыз, маалыматын айтабыз. Кимге жаккан болсо, чалыңыздар. Болду, берди, карай бериңиз, аке. Азыр маалыматты баштайлы. Болду, токтотуп туруң. Чемпионду бүгүн сатууга чыгартабыз, маалыматын берели. Келдим, жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Чемпион жашы бышты. Бою 1,65 чамалы. Анан породасы мен ноокаттан алып келгем, аргын деген да, тайында алып келгем, кол бала кылып чоңойттум. Жакшы экен. Ден соолугу баары мыктыбы? Ооба, ден соолук колу баары таза. Быйыл чабылып атабы? Быйыл бир эки үч улак чаптырып койдум, ооба, салдыр. Жакшыбы? Ага. Тизгин менен. Какканда тизгин менен шилтегенде. Видеолор бар, кошуп коебуз. Колсонерге алып. Макул. Тиги жерде улак болуп атат, ал жерге дагы азыр колум тийсе, өтүп барып тарта коем кошо. Чемпиондун баасын канча дейсиз? Чемпиондун баасын өткөндө айылдагылар 10, 11 кылган. Мен анда 15 деп койдум. Азыр акча керек болуп калып, 12 деп атам да. 12 000, э? Элге салып көрөлү. Бышты, 3 жаш. Маңдайы чемпион экен да, кайман аты дагы. Туяктары, арт жактары. Азыр ошол жерден чакырып алдым. Кеңеш экен, ат тартабыз дедик эле, анан бул жакта улакка барып турам деди эле, мен ылдыйдан келип, анан чалып, кичине алыс сайып калыптыр, э? Нарсы экен, Кеңеш эке, эми жогору айдасаңыз, ат чарткактарын сорун көрсөтсө эле, оңго солго кагып көрсөтүп койсоңуз болот. Азыр ана жерде улак болуп атат, ал эми чоңураак болсо, барып азыр салгандарын дагы көрөбүз. Эгер кичине болсо, тим эле коебуз. Жакшы. Тезби, Кеңеш эке? Тезби? Тез, тез, тизгин менен, э? Жакшы экен. Баасы 12 000. Номерди мен жазып коем. Кимге жаккан болсо, мына Кеңеш акеге чала бересиңер. Калган маалыматы телефондо болот. Октябрьский айылы, Жалал Абад областы, Сузак району, Октябрьский деген айылда турат бул. Бышты. Ушундай чоңу минем, тези минемин дегендер болсо, чалыңыздар. Жеп ичкени баары зорбу? Кароого жоошпу? Ооба. Кайнамаштап бактым да буну, кол бала. Жакшы экен. Жакшы. Аке, тулпар тектүү ат чыгып атат. Ушул кашка аттын дагы маалыматын айталы дейли. Жогоруда улак болуп атат экен, бирок кичинерээк улак экен. Азыр эми бул жерде буга чейинки ийгиликтерин дагы сурайын, кандай ат, теги кандай, бардык маалыматтарын айталы. Ондо болгон курч ат издегендер чала бергиле. Болду, бери кайт, иним. Кеңеш аке, мунун маалыматын ким берет? Келиңиз, аке, бул тулпар деп атасыз, а? Теги да тулпарбы же кличкасы? Таза тулпардан. Таза тулпардан, кара улактан алганбыз, Кубан жеринен. Кубан жеринен чыккан. Ооба. Кубан жеринде тазалары бар бирок. Жашы кандай? Жашы 2 ай болот жазы. 2 ай. Азыр жаңасыйбы? Ооба. 4 жаш. 4 жаш. Жакшы экен. Анда бунун өнөрү кандай? Өнөр тизгин менен. Жакшы барабы? Катуу барат, жаман барат, тизгин менен барат. Тыган. Жакшы экен. Бой 1,55. Ооба. Чаап көрүп алса болобу? Чаап көрүп алса болот, ооба. Жакшы. Бери кайтчы, иним. Бул келерим келе. Булар бири Россияда, бири Бишкекте болчулар, жок болуп, эми бул келип кайра кетем деп атат да. Баасын канча деп атышат? Баасын 550. 550. Бери кайтчы, иним, болду, токтой тур. Көзүнөн эмне жаш чыгып атат? Бозоруп калганбы? Көзү бош жүргөндө ушундай болгон экен. Көрөбү? Көрөт экен. Маңдайы. Бул тулпар экен өзү да. Защитада тулпар экен да. Бул ашыкча эле курчтап атат го буну. Курчпу? Курч. Ушу да. Жакшы экен. Жагы, туяктары, арт жактары. Нарык жогору айдаш, иним. Мына чабам дегендерге, айгыр салам дегендерге дагы теги бар экен. Кулун алам дегендерге дагы. Тулпарлардын алы канча миң долларгача кетти, кеңешиге? 17 000ге сатты. 17 000 долларга кетти да былтыр бирөөсү. Жакшы экен. Бул кимге чалат? Кайсы номурга? Менин номурум. Сизди коюп кое бересизби? Болду. Анда Кеңеш аканын номерине чала берет экенсиңер. Жаңасы 4 жаш. Быйыл чабылып атат экен. Кечээ кулакка бир салынды, эрмек азыр эмнеде бир салып чапты. Кошпой эле. Макул. Жакшы экен. Бул аттар Жалал Абад областы, Сузак району, Октябрьский айылы. Линия. Жана тек канында бар, чуркайт кылат дейбиз го. Айгыр салабыз, кулун алабыз же чабабыз дегендер болсо, мынакей линия бүгүн Октябрьскийден тартылды. Толук маалыматы номурда болот. Номурду айтың: +996 77 777 86 86 68 07. Бастырыңыз. Ушу талаанын башында улак болуп атат, бирок кичине улак болуп атат дейт. Кеңеш ака, өздөрү келип чаап көрүп ала берсин анда. Ооба. Эмне жерде кичине улак. Бүтүн эле улак болуп атат го. Чаап көрүп ала берсин, ооба. Муну чемпион бышты 3 жаш Кеңеш миллион турду саткан Кеңеш. Мына шекен абасы минип турган лидерди баккан Кеңеш, азыркы чемпионду чапкан Кеңеш. Кеңеш агасынын аргымагында.